Саламатсыздарбы, ардактуу телекөрүүчүлөр! Адаттагыдай эле Телетест долбоорубуздун бүгүнкү чыгарылышын сиздерге тартып өтөбүз. Жол эрежелерин сурайбыз, сиздерге буюрса чагылдырабыз. Демөөрчүлөр тарабынан ыйгарылган белектерди биз айдоочуларга берүүгө даярбыз. Кеттик анда, баштадык. Главная дорога. Главная дорога. Запрещенный десем болбойт. Главная дорога. Могу чийиктер эмнени билдирет? Ошону айтып атам да. Главный обком жасаган болбойт. Э? Главный дороганын бүтүшү, э? А, бүтүшү. Аякташы. Бул эме, дети, школа. Пешеходный дорога. Пешеход, могу карасаңыз, артыңызда тур. А, пешеходный линия, э? Пешеходный дорожка, э? Дорожка, дорожка. Э. Ооба, туура экен. Пешеходный переход болсо моундай болот. Поезд жолу запрещен. Поезд жол. Үч бурчтук өзү кандай белги? Выезд. Үч бурчтук өзү кандай айтып жиберейин деп атам, караңызчы. Эскертүү. Эскертүү. Эскертүү керек. Эмне дейт? Поезд жол эскертүү. Алдыда поезд жол дейт. Запрещен поезд жол. Сиз кайра эле запрещен. Поезд жол жолу. Эскертип атат сизге. Эскертип атат, ооба. Эмнеси менен? Шлагбаум менен. Шлагбаум менен, Бербек туруңуз. Эскертүү өңгүл-дөңгүл. Аракет токтой албайт да. э? Кайсы жерлерде турат көбүнчөсү? Көбүнчөсү ремонт кылып аткан жерлер. Мектептин. Мектептин жери. Бу дагы эскертүү өңгүл-дөңгүл. Туннель. Сигнал. Сигнал эмне? Ушундай жол белги көрдүңүзбү Талас шаарынан? Жок. Көрө элексизби? Талас шаарынан ушу Ленин көчөсүнөн көп эле айдайбыз, Чыңгыз Айтматов көчөсүнөн. Сигнал. Ушундай жол белгини азыр ушу могу больницанын, эски больницанын жанында. Эски больницалардын жанында, э, жол белги. Эмне экен? Эскерт. Тоголок өзү. Запрещен, запрещен, запрещен. Сигнал Сигнал. запрещен, э? Баратып баратып узкий жол болуп кетти. Выезд запрещен. Выезд. Выезд запрещен болсо, ал эме кирпич болуп калмак да. А, запрещен, э? Бүттү. Лучше. Запрещен. Бул эмнеси? Жол бүттү, жол бүттү, запрещен. Болбой калды. Бул эме. Лестница. Үстүнөн чыгуучу, э? Үстүнө, алдына чыгуучу лестница. Бул столовый. Бул кол жуучу жай. Обгон запрещен. Обгон запрещен, бүттү. Сизге белек жок болуп калды. Главная дорога. Конец главной дороги. Бул жана мектеп коюлган жерлерде эме, балдар чыга турган жер. Муну билбейм. Точно, э? Эми муну билбейм деш керек, билбейм муну. Эме. Железнодорожный переезд. Үч бурчтук өзү кандай белги? Эме, кой бериш керек да. Эме, уступи. Предупреждающий, э? Предупреждаешь. Многопутная железная дорога. Со знаком уступи. Однопутная дорога, э? Однопутная железная дорога. Ачып жаап берүүчү. А, шлагбаум. Шлагбаум менен, э? Лежачий полицейский. Внимание, неровные дороги, да? Ушундай, э? Туура эме, тегиз эмес жерлерге коюлат. Внимание, впереди тоннель. Бул жанагы сигнал базылбаучу жерлерге коюлат. Биздин Талас шаарынан көрдүңүзбү ушундай жол белги? Эки жерден көрөм, бул Таш Арык айылына кирип келаткан жерде, анан могу биздин номер 4 эски роддом больницасынын. Азаматсыз, жол эрежелерин жакшы мындай байкап жүрөт экенсиз. Бул жерде сужение дороги. Аха. Остановка запрещена. Четный, нечетный болуп бөлүнөбү? Могу остановка запрещена. Эметип атам. Стоянка запрещена. Я муну билбейт экенмин, мындай знак жок бизде, Таласта. Ооба, жок, бирок билип алыңыз да негизичи, Бишкекке барып калсаңыз, ушундай знак көрүп калсаңызчы, жөө кетип баратканда керек болот да. Тут эме окшойт да, подземка же надземка? Надземный. Надземный пешеходный, а бул подземный пешеходный переход. Бул эми тамактануучу жай болсо керек. Мындай знак да көргөн эмес экенмин. Мындай бул сүрөткө карап эле жыйынтык чыгарып койсоңуз болот да. Сууну көрүп атам, анан башка. Ичүүчү суу. Ичкенге суу э. Эме, обгон запрещен, конец запрещено. Бул деген «Автомир» унаа оңдоочу жайынан белек. Машинаңызга кирип коюңуз, жакшы аракет кылып жооп бергениңиз үчүн. Жолдо аман эсен жүрүңүз. Все, силерге да рахмат, жигиттер. Сизде мүмкүнчүлүк бар, айдоочуларга, ушул жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо кызматкерлерине каалоо тилек айтсаңыз болот. Каалоо тилегим деле жок, бирок бир сунушум бар эле. Ушу Талас элинин айдоочулары кечкисин ближний фара менен айдаганды үйрөнөлүчү. Дальнийден уже көз жеп бүттү, кечинде айдаганга желание жок машина. Алдын ала чоң ыраазычылык билдирип, Талас элинин айдоочуларына рахмат. Главная дорога. Конец главной дороги. Жакын арада школа, ну, детская площадка везде бар. Пешеходный переход, предупреждение о пешеходном переходе. Артыңызды караңыз, артыңызды. Пешеходный переход. А бул Жакшылап ойлонуңуз, ошолорго тууган, пешеходныйларга тууган, пешеходный. Пешеходная зона. Пешеход жүрүүчү жол, дорожка. Железная дорога. Жакын арада. Железная дорога со шлагбаумом. Искусственный полицейский. Неровная дорога. Туннель. Сигнал запрещено. Сужение дороги. Стоянка запрещена. Остановка запрещена. Надземный переход. Подземный переход. Столовая ближайший немеде. Пункт остановки, душ, ушундай жерлер болот го трассалардачы. Ал душ. Ал деле? Бул питьевая вода э, ичүүчү суу бар. Питьевая вода, ушул знакты билбейт экенбиз. Обгон запрещен. Конец, обгон запрещен, конец, да? Бул деген «Автомир» унаа оңдоочу жайынан белек. Белегиңиз кут болсун, машинага кирип коюңуз. Жагымдуу жыт. Сизден дагы жагымдуу каалоо тилек эл журтка, айдоочуларга. Рахмат, жол эрежесин сактаңыздар. Главная дорога. Главный иш го дейм. Ошо главный, жаңы эле айттыңыз, ал булчу? Бул Бүттү. Главный бүттү. Пешеход. Артыңызды караңыз. Пешеходный переход да. Алдына пешеходко чейин турат бул. Внимание. Эй, Дети, внимание. Сиз жаңы эле пешеходду кое бербей койдуңуз. Ага, пешеход. Пешеход жүрүүчү жол бул. Эске салып коюңуз бир аз. Ага. Поезд эмес. Шлагбаум. Поезд жол, шлагбаум, туура. Жанагы противоугонный. Противоугонный кандай? Секрет го жанагы. Кайсы жерлерде турат? Мектептин тегерегинде турат. Сон бир аз күлдүрүп коюңуз, рахмат. Эй, мейли. Бул, коюп туруңуз. Бул жанагы неме жол да. Эмне жол? Скользкий деп коебу. Неровный дорога. Неровный деп. Разворот. Келиңиз. А, туннель, туннель. Бүтөйүн деп калдык го. Сигнал. Конец сигнал. Иә. Сигнал. Конец сигнал дейсиз. Сигнал эмне кыласыз? Сигнал бербеш керек. Бул жана двухсторонний неме. Жол ичкерет, сужение. Сужение. Кирүүгө болбойт, запрещен. Ал кирпич болмок да эгерде. А, неме? Кирүүгө болбойт да, Ал сиздики кирүүгө азыр болбойт. бүткөнчө. Кирүүгө болбойт. Токтотуп турганга болбойт, э? Остановка. Остановка запрещена. Бул стоянка. Стоянка запрещена. Остановка запрещена. Пешеходный переход. Жер үстүнөн өткүчү өтмөк, надземный переход. Болду эми, бүттү. Бул бүтөйүн деп калдык. Конец неме. Конец подземный переход. Булчу? Бул жагы запрещающий неме. Запрещающий га кирбейт Жок, го. неме. Столовый. Столовый тура эле. Кран. Вода. Кандай вода? Кран. Питьевая вода, э? Питьевая. Обгон запрещен. Обгон. Конец обгон. Аха. Запрещенный. Запрещенный знак. Эмне деп аталат? Запрещенный. Бул эме жанагы запрещенный дын эмеси да. Кандай десем? Жанагы ёки. Кийинки көтөрөлү, э? Мени өтөчү. Эми балдар бараткан жерде эме. Бул болсо жолдо жүрүн кетип баратканда ушуларды да байкаш керек да. Бул инвалид, жок, грузовой эмен КамАЗ көтөрүп аткан жердеги знак. Байке, жакшылап караңыз. Жок, эми мына көрбөйсүзбү, могу КамАЗ кетип баратканда эметкенде ошол КамАЗ жер. түтөп калганбы ошондо? Жок, түтөгөн жок. Просто ошондой жерден баратканда абайлаш керек да. Эми бул эми эмне, каяктан знактарын мына таап алгансың? Ой, елки. Биз эч жактан, асмандан алган жокпуз. Жок, эми мындай знактар жок да, елки. Бар да. Союздун убагында да жок мындай знак. Союздун убагынан бери бар да. Жок, мындай знак жок. Бул эми баягы баратканда бул деле баягы эме уголок, бул эме штакеттин эмесин эметип эметип атасыңар силер, туура эмес атат. Биз туура эмес этип атабыз, э? Бул эме волна эмеден кетип баратканда эметип эме. Ай, байке. А бул чересчур волна. А муну да билбейт экенмин. Ачык сөз. А бул сигнал бергенге запрещен. А бул болсо двойной эме. А бул вообще запрещен. Эмне кыласыз? Токтогонго болбойт. Мунусу вообще бул эме да, эми токтогонго болгондон да бул вообще беки эме де болбойт да. Толук кандуу жооп ала албай атасыз го, байке, сизден. Жо, толук эткенде эми бул пешеход сыяктуу эмне бул? Мындай айтып атпайм, жок болчу да. Колочу, каякта эмелерин баарын чыгарып Бар аласың? да, байке. Жок да, эме мен мындайлардын баарын Билбейсиз, уже силер телевизордон көрүп атам. Эми бул тамак аш ичкен жерлерде. А бул болсо тиги суу бар жер. Ичүүчүсү, э? А бул болсо тиги эмени обгон кылган болбойт. А бул вообще запрещен. Главный дорога. Конец главной дороги. Пешеход. Пешеходко чейин турат, э, алдында, э? Эми мен ушу жөө жүргүнчүлөр көп дегендей белги да эми. Жок, тескерисинче, жөө жүргүнчүлөр жүрүүчү жол, э? Жүрүүчү. Эме темир жол поезд. Бул жанагы ремонт жолдуку ушундай бир толук. Ошол темир жолго эле тиешелүү. Темир жолго эле тиешелүү, ошо темир жол. Бирдекеси менен да ачып жаап берет. Ачып жаап берет шлагбаум менен да. Бул лежачий полиция. Бул жолдор мындай өйдө ылдый деген. Неровный, э? Неровный дорога деген да. Туннель да. Сигнал запрещен деген. Эми эки яны мындай кууш болуп кетет жол деген да. Остановка запрещен да. Вокзалдын жанагы кирөөсү бар. Стоянка запрещен. Бул чыга беришинде нары жагында. Бул Бул запрещен стоянка. Бул стоянка туура, бул. Стоянка. Аз. Бул Ошол эле да, ошонун туугандар. Ошо унутуп атырмын, билемин. Остановка запрещен. Остановка запрещен. Подземный ход деген неме. Тескери, надземный. Бул подземный. Бул подземный, бул чыгып баратканы, кирип баратканы. Деме, тамактансаң болот деген неме да. Бери эми Шуп дейсиз туруп. Ичесиз. Иче турган бир колонка бар жакын жерде деген кеп да. Обгон запрещен. Эми обгон запрещен знак бүттү деген. Бир аз кайталап коюңуз, ошентсе дагы сизге жеп берели. Автомир унаа оңдоочу, анан айдоочуларга, май байкерлерге жалпы каалоо тилек айтып койсоңуз болот. Камераны. Эми айдоочуларга неме, нарушение кылбай айдасын деп неме кылам. Ошо май кызматкерлерге болсо иштерин ийгилик каалайм ошо.